Мынакей, жамаат, агамдын текеси. Саат 2лерде куран окутуп башталат. Андан кийин тамакка кирип баштайсыңар. Тайгасын ушул жерде буюрса башталат. Келип бериңиздер кечикпей. Өзүңөргө белгилүү болгондой, кулуну, Москва районунун тургуну дегендей, Бакыт инибизден ажырап калдык. Өткөн күнү куран окуу күнү болуп атат. Алла таалам окуп аткан куранды, кылынып аткан иштердин баарын өзү. Сретенка айылынын тургундары, көз ачып жумганча бир жыл өтүп кетти. Арабыздан, өзүңөргө белгилүү болгондой, Сретенканын кулуну, Москва районунун тургуну дегендей, Бакыт инибизден ажырап калдык. Бүгүн эскерүү күнү, куран окуу күнү болуп атат. Алла таалам окуп аткан куранды Бакыт инибиз жөнүндө бир аз мүнөздөмө берип кетейин. Биздин Ак Суу командада райондун намысын коргоп жүргөн жигиттин бири. Өкүнүчтүү аябай, биз дагы кейип, дуба кылып жүрөбүз кай жерде болбосун. Ошо үй бүлөсүнө, артында калган жубайына жана ушундай эле балдарына Алла таалам иман берсин, ден соолугун берсин. Ошо жараткан Алла таалага чексиз шүгүр, мактоолор болсун. Ошо баардык Сретенка айылынын жаштарына, аксакалдарга, жерде энелерге, жеңелерге, карындаштарга, баардыгыңарга, инилерге көңүл айтам. Биздин Москва районунун Көк бөрү федерациянын атынан кайгыңарды тең бөлүшөбүз. Ошо бүгүн мына бул жерде Сретенканын аксакалдары, жаштары дагы бүгүн ушул уулуна ат мингизип ушул жерден Максут аке. Ошо Алла таалам силерге бере берсин. Эч нерседен кем болбогула, урматтуу эл журт. Ушу районубузда ушундай ынтымактар боло берсин. Ат үстүндө жүргөн жигиттер көөдө ырыстан тышкары улак жерге кирсин, силердин ден соолугуңар керек. Эң биринчи очередь ден соолугуңарды карагыла, бири бириңерге кыянаттык кылбагыла. Ошол биз дагы биздин Көк бөрү федерациянын атынан бир аз жакшылык баракчасы бар. Уулу барбы бул жерде? Бар. Эй, саламат. Бакыт тирүү кезинде берсек жакшы болмок эми. Кантсе дагы ушул райондун намысы деп коргоп, ушул мына көлдө улак тартып атканда байкуштун буту да сынды. Анда дагы өзүбүз келип, колубуздан келишинче жардам берип, ошол мына биздин ыраазычылык баракча менен улуттук көк бөрү оюнун өнүктүрүү кошкон салымы үчүн Канатбек уулу Бакыт инибиз өтүп кетсе дагы, мына балдары бар, артында калган туяктары. Ошолорго ыраазычылык баракчаны ыйгарып коелу. Көк бөрүнүн жүргөндөрү ушу бизди кичине калпак кийизели дегенбиз эми, калпакты айылда аксакалдар кийишет алсак, тебетей кийизип коелу. Ана мына бул камчы. Атаңдын жолун жолдоп, ушу айылдын, райондун намысын коргоп жүрө бер. Силер аман болгула. Кудай буюрса, аты жакшылык той болсун. Кийинки Максат байке, өзүңүз. Балдар, өзүңөр мынакей көрүп атасыңар, айылыбыздан чыктылар ушу Бакыт. Биз сыймыктанган бала болду эле, бирок артында мына балдары бар экен, семьясы бар. Айналайын, эмне дейбиз буларга? Кудай ден соолук берсин. Көк бөрүнү ушул жигит колдоп жүргөнүн жакшы билесиңер. Бул айылыбыз ынтымактуу. Мен ушу айыл менен сыймыктанамын. Ушул айылга улак тартып келатабыз жаштайыбыздан бери мынакей. Анан кийин могу Бакыбайбыз көлгө жери барды, Бишкекке барып тартып жүрдү. Баягы кырсык деген ушундай экен, кырсыктап калды. Эми айылыбыз жакшы, балдар өсүп атат артта балдар. Ден соолукта болсун, ыраазычылык айтам мен балдарыбызга. Ушунчалык ушундай ынтымак болуп турса, абдан жакшы болот. Бул пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи айткан: берген кол алган деп. Бул артында калган балдарына ушунчалык жакшылык иштер өткөргөндөрүнө булар бир туугандарга ыраазычылык билдиребиз. Рахмат. Артында калган балдарын ушинтип колдоп жүргөндөргө. Эми мындан ары ал балага бакытта Курандан башка эч нерсе жок. Куран окутуш керек. Азыр бир Куран окуйлук, баарыңыздар жалпы. الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل لله رب العالمين والصلاة والسلام سيدنا. Кылган жакшы ниеттерине, жакшы тилектерибизге Аллах таала өзүң жеткир. اللهم وفقنا شفاعة يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. الله أكبر. Аламан башталды. Оор окшойт, э. Ар жагында жүрөт ал. Мына турбайбы. Эмне кирип жүрбөйбү? Эртең кирип жүрөт. Мынакей, туугандар. Кир, кир, кир. Мынакей, дагы эле Тайказан жакта. Жай, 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 жай. Мына улакты көрсөтүп коеюн, э. Әлі албалы yok. Götür. Улак жерде. Ачандар көп. Мынакей, улак дагы эле Стретенкада, Тайказанда болуп атат. Минекей. Санжар, эй, алда жарылат азыр. Дагы эле Тайказан жакта болуп атат, Стретенкада. Жыла элек улакта.